Ассалому алейкум, урматтуу Фейсбуктагы достор, баарыңарга салам алейкум. Бүгүн 17-январь, 17-январь 2021-жыл, дем алыш күн. Баары ар бир үй бүлөдөгүдөй эле дем алышка чыккам, ушу таза аба менен дем алып келейин деп. Байтикте турабыз. Мына, Байтик кандай керемет жер. Баарыңарды ушинтип чыгып турушуңарды каалайт элек. Эми баарынын мүмкүнчүлүккө жараша, Кудай буюрса, баарыңарга мүмкүнчүлүк болсун деген эле ойдобуз. Азыр эми мени Фейсбуктан көп киши жоготуп ийдик деп атышат, анан көп суроолор жүрүшөт, ошолордун баарына жооп берип коеюн. Могу Ланд Крузер 911ди 2 жыл мурун алгам. 2 жылдан бери эле бүт Фейсбукта жүрбөйбү, токойго барып келип аткан ушул машина менен барып келип аткам. Анан экинчи FJ Крузер бар, ошо менен барып келип аткам. Ошол эле машина. Эркегүлгө эч кандай 80 000 долларга машина алып берген жокмун. Мына ушул эле машина, мактангандай болбоюн. Анан могу Мегакомдун жетекчиси Сыймык айфон бериптир дейт. Эч кандай андай болгон эмес. Эмеден, почтадан бир календарь, бир открытка бериптир, «Поздравляю с Новым годом» деп, болду. Анан мен эч кандай андай алган жокпуз. Эми бир айфонго алданбайбыз го. Мисалы, мурдакы бийликке алданган жокпуз, килейген бийликке алданган жоксуз, анан бир айфонго алданбайбыз го. Анан Сыймык ичип жеп атыптыр деген эми болбогон сөздөр алар. Эми ичип жеп атса, келип конкретно айтсын: кимди кыйнап атам, кимди акча бер деп атам, кимди эмне деп атыптырмын, айтсын. Фейсбук деген бар да азыр. Анан наоборот, за границага бара албай жүрөм, путешествие бара албай жүрөм наоборот. Анан иштеп атабыз, достор. Мына азыр Бороновду чакырдык, Абулгазиевди чакырдык, канча министр чакырдык. Эми баарын, анын баарын айткан жокпуз да. Мындай чоңдорун элечи, канча мындай кишилер чакырдык. Азыр монун баары смог боюнча иштеп атабыз, пандемия боюнча иштеп атабыз. Мунун баары эми бузулуп калган машинени биринчи оңдоп, анан жүргүзүш керек да. Ошондой эле болуптур да. Мисалы, мурун финполиция деген ким билчү? Мурун финполиция деген орган бар экенин билчү эмеспиз дейт. Мына азыр эми канча деген шоколаддарды кармап атабыз, тонна тонна склад деп. Ошонун баарын кичинекей балдарга сатып атыптыр, кичинекей балдарга, жаңы жылдарга ушундай кичинекей балдар жейт да анын баарын. Миллион миллион деген акчаларга эмне, алар жаап кое албайт белем силерге айтпай эле сата бергиле деп? Ошонун баарын эл үчүн кылып атабыз баарын, урматтуу мекендештер, ушунун баарын эл үчүн кылып атабыз. Азыр мына ТЭЦти до конца чыгарабыз, пандемияны, Кудай буюрса, до конца чыгарабыз. Дагы көп көп момундай акырында коррупционерлерди, Кудай буюрса, чекесинен мына азыр эми баштайт болот баары. Анан эмне кылып коюптур, эмне кылып коюптур дешип эле баарын кылып аткандарыбыздын баарысы акипрессте күндө чыгып атпайбы, күндө ким кармалып атат, кимдер эметип атат. Анан мына айтып эле коеюн, баягы күнү первый замминистр транспорттан камап салдык элек, финполиция сот чыгарып ийди, 2 500 000 сомду сразу төлөдү, чыкты, соглашение болду ал аныкы. Инвесторлорду ал алдап жүргөн өзүнүн эле могу балыкчылык эле бир мошенникти камасак, 600 000 доллар менен кидейт экен аяктын. Мына сот менен чыгып кетти баягы күнү. Азыр, Кудай буюрса, апелляция берип, кайра камайбыз. Эми ушунусундачы, эми азыр ушундай, достор, ушундайынан, ушундайынан, ушундай болот. Жакшы, баарыбыз бири бирибизге ишенелик. Анан ичип атыптыр, жеп атыптыр, анан мынтип атыптыр, анан былжыраган сөздөр сүйлөбөйлүк. Туп туура мындай баа бересиңер деп ойлойм. Кийин мен силерге ишенем. Мындай мага бир айфонго алданбайм мен, Сооронбайдын бийлигине алданган эмесмин, Мегакомдун бир айфонуна алдабайм. Көрөсүңөр, Кудай буюрса, Мегакомдон чыкса, Мегакомду дагы көргөзөбүз. Анан причем тут айфон? Анан бирдеме деп эле ушинте берет экенсиңер. Мындай ичи тарлыкты, көрө албастыкты токтотолук. Же болбосо мага деле кереги жок, мен деле мындай тынч, монча душман артпай эле жашашым керек мен деле. Мен мурун за границада эле жашачумун, мен Фейсбуктан билесиңер го, ушинтип эле жашай бермекмин. Мындай просто айтып коеюнчу, достор, мындай от души, жүрөктөн жүрөккө деп айтам го. Кудайым буюрса, мощный болот. Мына азыр Садыр Нуркожоевичтин эмеси да бүтсүн, инаугурациясы бүтсүн. Мына Камчыбек Кыдыршаевич көчүп эле, мына депутаттардан бери кармап атат, көрүп атасыңар да. Эми баарын, эми иш кетип атат акырындан. Ошо, достор, пока.